Ош шаарынын тургуну Альбина Кадырованын 9 жаштагы эгиз балдары ДЦП менен жабыркай тага кошо аутизм синдрому дагы бар. Балдардын көзү жакшы көрбөгөндүктөн мектепке да барбайт, барган сайын абалдары да оорлушууда. Ал эки улуна өкмөттөн 8000 сомдон жөлөк пул, багуу үчүн кошумча 6000 сомдон алат. Бул каражат алардын дары дармегинен ашпайт. Бөлгөн 8000 акча жетпейт десем деле болот. Себеби бардык нерсе кымбат. Мен эле эмес, бардык эле апалар жалып кылып атышат, жетпейт деп. Чи кымбатчылык болот байбы? Анан эмне нааразы эле эмесмин, ушунча алына шүгүр, но биз памперс киебиз да, өлкөдөн памперс киет. Бир айда бир 6 блок памперс кетет. Блокто алабыз. Анан питаниясы бар, кийим кечеги бар, дары-дармеги бар. Аларга эмне жетпейт. Мындай диагнозу бар балдардын көйгөйүн эл өкүлдөрү карап чыкмай болду. Бул багытта атайын депутаттык комиссия да түзүлдү. Ага бирдей эле диагноз менен ооруган балдарга ар кандай жөлөк пул төлөнүп жатканы негиз болгон. Комиссия түзүлдү, курам менен өмүрөйүм. Жакшы бир иш аткарабыз. Себеби дегенде көптөгөн ата-энелер анын балдарга карап турат. Мен ойлойм, бул жыйынтыгы жакшы болот. Рахмат колдооңуздарга. Кыргызстан боюнча быйыл 167 балада аутизм, 1000ден ашык балада даун синдрому бар деп катталган. Мындай диагнозу бар балдардын энелеринин көйгөйү аз өлчөмдөгү жөлөк пул жана кол жетпеген медициналык процедуралар. Атайын күн балдарына арнап борбор ачкан Жылдыз Туратбекова тубаса майыптуулугу менен төрөлгөндөр үчүн мамлекеттин колдоосу жетишсиз деп эсептейт. Биздин күндүзгү борбордун ачканыбыздын себеби тилекке каршы биздин мамлекет тарабынан реабилитация каралган. Бул 6 айда бир реабилитация деп коет. Эми өзүңүз ойлоңуз, бул бала күн саат сайын чоңоет, анан 6 айда бир реабилитация. Бул шаарда жашасаң сен барып келип реабилитация алышың керек. А региондо жашагандар үчүн булар мен билгенде 20 күнгө ушул байкында жатып туруп анан реабилитация алат да. Бирок ал дагы шаарда региондо караган, общий областьтарды караган бир эле реабилитационный центр бар. Алардын дагы местасы аз да, ал өчүткө туруш керек. 6 айда сен кезегин келеби келбейби ал дагы бир суроо да. Күн балдарын дарылоого өлкөдөгү реабилитациялык борборлор жетишсиз, алар үчүн чегерилген акчаны алууга да документ тапшыруу өзүнчө бир түйшүктү жаратат. Бул илдет менен күрөшүп келе жаткандардын көбү жалгыз бой энелер. Биринчи эле элементарно психологиялык моралдык колдоо жок эч жерден. Анан экинчи маселе, сен эми балаңдын өзгөчөлүгүн и так сен кабыл алышың аябай психологиялык жактан кыйын болуп атканда мамлекет тарабынан бөлүнгөн жөлөк акча бул учурда даун синдромунун диагнозу менен бул 8000 сом акча да. Ошол акчаны алуу бул өтө чоң көйгөйдү жаратып атат да. Себеби дегенде сен ошол жана МУСЕК деп коесузго, сен МУСЕКке барып балаңдын даун синдрому экенин аларга далилдеп беришиң керек да. Мындайча айткандачы, сен далилдеп аларга мончолгон кагаздарды топтоп барып алып далилдеп берсең гана анан аны алар дагы убакытка чозуп баягы аябай проблема менен чыгарып беришет да. Майып балдарга өкмөттөн 18 жашка чейин 8000 сом, абалы оор балдарды багуу үчүн 6300 сом каралган. Андан сырткары 1200 сомдон патентке акча ажыратылат. Андан тышкары биздин ошол ден соолук мүмкүнчүлүк чектелип, бөлөк адамдын багуусуна жана көзөмөлүнө муктаж деген кортундусу бар балдарга аларды баккандыгы үчүн аларды ошо жеке ассистент кызматы киргизилген. Ошо баккан ата-энесине же баккан караган адамына дагы айлык акы төлөнүп берилет. Бул ай сайын 6268 сомдон төлөнүп берилет. Бул ушундай кызмат алгандар бүгүнкү күндө 500ден ашуун жарандарыбыз бар. Алардын 320'sı ошол биздин 18 жашка чейинки балдар. Расмий статистикага ылайык, Кыргызстанда 200000ден ашуун майып адам жашайт. Анын ичинен 18 жашка чейинки 32000ден ашуун баланын майыптыгы бар экени белгилүү. Бул жалпы майыптыгы бар адамдардын 16.5%ын түзөт. Жыл сайын 4000ге жакын бала биринчи жолу майыптык статусун алат. Алмагүл Эркебайгызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.